Мен атым Жомартлы Мукай Темирлан. Мен ошо Ош областынын Каргылжар районунан болом. Каргылжар районунан болом. Мектептен кийин эле ошо мисалы үйгө барып, үйдөн кийин эле кайтара залга барып ушул бош убактым деле көп боло бербейт. Себеби эмне? Мектепте болобуз көбүнчө мисалы 1-1ге чейин, 1-2де биздин баягы ОРТ-га каратты даярлоонун дополнительныйлар болот да. Ошого 2-ден баштап 3:30га чейин ошо мектепте болуп, анан кайтара эле үйгө барып, үйдөн тамак аш жеп, анан кайтара эле залга барам да, ошентип эле. Спорт менен Москвага ошо 7-нчи классты бүтүп, ошо Каргылжада бүткөм 7-нчи классчы. Ошо 7-нчи классты бүтүп анан Москвага кеткем да, Москвада ошо жакта окугам. Ошо жакта окуганча ошондо 7-нчи класс, 8-нчи классты баштап, августтан баштап, августтун 14-үндө баргам. Ошо 7-нчи класс, 8-нчи класс башталарда ошондо баштап баштагам, эме бокс менен занимать этип баштагам. Анан ошо ал жакта ошо 3,5-4 жыл болот уже, 4 жыл болот. 4 жылдан бери ошо бокс менен башталып келдим да. Жетишкен ийгиликтерим айтсам ошо Смоленский область, дагы Тверь деген областьтарда Москванын өзүндө ошо мен өзүм Москванын өзүндө тренировка кылат элем. Агайлар менен ошо Смоленский, Тверь, ошо башка областьтарга дагы барып ошо турнирлерге катышып ошо көптөгөн жакшы ийгиликтерге жетиштим десем жаңылышпайм. Мектепте мисалы көптөгөн нерселерге уюштуруп ар түрлүү немелерге барып ошо акыл ордо Кылтай Машпы ошо ошого барып мектептин атынан эми көптөгөн жакшы нерселерди эле алып келип атсам жаңылышпайм. Өткөндө дагы район боюнча город боюнча кросс болду да неменин алдында. Кросс болгондо ошондо бардык 9-10-11 класстар боюнча 5-нчи местен алдым ошо чуркаган боюнчачы. Анан ошо дагы турнир Ош шаарындагы турнирлерге көп катыштым.